Келиңиздер, эми айтышып аткан акындарды сыйлайлы, агалар. Келиңиздер, тынчтаныңыздар. Жок. Кайда? Көңүл ачпай барыңыздар капасыздар. Чырдап элең эмне болуп жатасыздар? Аябай кубанып турган кезим, ак калпак кыргызымдын көзүн көрүп, акындарга баа берет сөзүн көрүп, кээ бирөөң акындарга баа берет бөзүн көрүп, эң акыркы жуп болуп чыгып калдык. Айтышууга бизге да сезим келип, жыйыныбыз көркүнө чыкмак беле, жыйынтыктап койбосом, өзүм келип. Айда! Уулумун Ашыралы Тууганбайдын улуттун ар намысын туугармаймын. Жүз үчүн кыргыз деген улутумдун жүрөк өпкө жүлүн болуп тургандаймын. Бир нече радикалдуу секталар бар, бирөөнө да моюн сунуп булганбаймын. Элдик өнөр атадан калган мурас, эстрада дегенге чулганбаймын. Эй, бале! Жалпы кыргыз элимдин намысы үчүн жан берүүдөн мен дагы кургалбаймын. Баатыр жүрөк кыргызым, миң жашагын, бактаалай ырыс болуп тургандайым ай эй эй. Ак баталып элимен көгөргөмүн, акындардын ырларына бөлөнгөмүн. Төкмөлүк өнөрүмдүн алмаштырбайм байлыгына, бийлигине төбөлдөрдүн. Ардактап өнөрүмдү барктап келем, өкмөттө эмес, ар качан өнөрдөмүн. Элимдин байлыгын толоп талап, эл ырысын жеп ичип көгөрбөдүм. Эзелки комузумду колго кармап, элимдин намысы үчүн төрөлгөмүн ай эй эй. Мамбет Токтогутайдан келген бала, кыйын чыкмаң акындарды жеңген бала. Ийде. Кытайдакта тартип катуу дешет экен. Ооба. Уурула уурдагандын колдорун кесет экен. Туура. 1 сом эле уурдасаң азап экен. Паракор жемкорлордун атат экен. Коомго жок пайдасы деп аларыңды колуң кесип атүгүл асат экен. Ошол мыйзам эгерде бизге келсе, чоң кайгыны башыбызга салмак экен. Казынасын жеп ичкен качкандарды, качкандардын баштарын алмак экен. Ак үй менен көк үйдө жүргөндөрдүн баары эле майып болуп калмак экен. Сага менде маанилүү ойлор барбы, мага сенде? Ашыралы Тууганбайдын жолун жолдо, ар кайсы жолдорго, эй, бара бербе. Сайрап көргүн эмесе, кезек берем. Сарсанага кыргызды сала көрбө. Салафаның Кытайдын алып келсең да, саясатын Кытайдын ала келбең, ай. Алла деп сөздү баштасам, ал менин болбос жазыгым. Аттанып Кызыл Суу жактан, калкым айылыңа келдим акырын. Аябай сагындым го силерди, ах, Кыргызстаным, ашыгым. Мынаке тулпар боло албасам да, кайча чуркап берен, жорголоп бир аз базы басыгым. Асылбек байкем жанымда, күүсүндөй нарын дайраным. Байке, күрпүлдөдүң, ташыдың. Албетте, акын болуптай калган соң, айтуу керек, туугандар, акыйкат сөздүн ачыгын. Төрүңө оонап алсам деп, төбөлөп башым сайсам деп, атайланып акыры калкым табат экен казыгын. Өзүм келип жабам деп, байкем ушинтип дагы ырдайбы. Таластыктар мактанат деп укчу элем. Эми тамашаң айткан ырыңа алдыда калкым жыргайбы. Аалы байкем айткандай, нарындыктар мактанса, таластыктар жанында чүкөйлөп калат турбайбы. Асылбек байкем ырарда ырырдап, бүгүн агайын кыргыз калкыма атайын келип турубу. Мен жаңылбай айтам байкемди, бу байкем Арыстанбектин кулуну. Эми акының болуп калган соң, мен деле айланып ырдайм тууруңу. Ажоолордун баарысы кесилип кетмек деп айттың, эмне, байкең, ажоолоруңдун баарысы элең уурубу? Байке, таяктын эки жагы бар, тартиптүүлери дагы бар, ууру деш керек ууруну. Эми ажоолоруңдун ошентип колдорун кесип атышса, аңгектерге алып барып алардын баарын тыгышса, ойлогулачы, кыргыз эл, канчалаган ажоо бар, аларды Кытайдын келип саясаты бири биринен кырышса, эмне болот, э, калкым? Ошентип баарын эле өлтүрө берип тынышса, жарашпайт, байке, бул жерден сенин андай деп азыр какшашың. Айткының акыйкат сөздү, жан байке, ачык болсун максатың. Жаңы элең 6 миллион болгондо, эч ким кырылбасын да, калкым, андайдан Кудай сактасын. Эми акын болуп той калган соң, мына кең ырдаш керек элиме. Мен бир сөздүң айтайын, туугандар, аны да туура дегиле. Байкем сахнага чыккан сайын, карачы, баш байгең алып жатпайбы, сөздөрү жагып жерине. Арыстанбектин урпагың атадан калган турбайбы, байкемдин дем кошулуп демине. Эми Арыстанбектин урпагы болсоң да, байке, жазганбайм, мен ырдаймын жаныңда туруп демине. Карачы, калкым, туш болдум. Төрт жолу баш байгең алып той жыргады, ошондой быйылкы баш байгелердин мен туш болдум мураскерине. Жылдызбек Кубат баштады, Карачың айтышуу сонун башталды. Эми ырдап жатсаң, акындар, калкым, алакан колун чаппайбы? Эмне колдобойбу жең алыстан атайын келген жаштайды? Мына алаканча ушинтип, калкым, сүрөп тургун жаштарды. Биз ырдайбыз акыйкат сөздү калкыма. Мынакей, колго алып комуз жаракты, эми Асылбек байкем чынында айтышкандын баарына бул сая берет наштарды. Курдашым дагы аябайт куулугу мунун башкача, кээде уруп да коет капканды. Өткөнкү көлдө болгон айтышта Жеңишбектей байкесин бу байкем жеңип коет аз калды. Эми акын болуп байкем, карачы, төрт ирет алып баш байге башкарып жүрөт той жаштарды. Арыстанбек атамдын бешинчи урпагына туш болдум, калкым, мага мындан да артык бак барбы? Агайын элге жакканыңда жонун барын мактадың. Ой, туура дебей туруптур, аскеңе көңүл буруптур. Айтыш болуп карачыңа, элим жаштарга көңүл бөлө элек. Уур эмес деп мактайсың. Бизге уур эмес ажо келе элек. 25 жылдан бери карай калдайган кыргыз калкыбыз, ошоң уур эмес ажо көрө элек. Кайыктан гана пайдаң. Каргадай болгон чырагым, кадырлап учурашканга канагат кылып ой турамын. 6 миллиондон ар дайым ашса экен элим ылайым. Саясаттың айтпа дейт, каржалып турса калың эл, ал жагын кандай кыламын? Эсиме салдың, эркетай, эсил го кайран убагым. Уккансып калдым үнүңдөн, Аманбет кыргыздын мөлдүреп. Haydi. Өзүңдөй гана өткүр акынды көрбөгөм өзбек жеринен, көрмөк тургай укпагам кадимки казак элинен. Эшмамбет болуп келдиңбиң эзелки кыргыз жеринен, Арстанбек болуп келдиңбиң абалкы кыргыз жеринен. Жалтана түштүң, Асылбек Аймамбет, жалындуу ысык эдемиңе. Кызыл суу кашкар өрөндөн жерден келдиң, Мамбетим, кытай манжуң аралаш элден келдиң, Мамбетим. Үркүндө качкан кыргызым, сары жас бедел баш болгон белден келдим, Мамбетим. Жүрөгүңдө кусалык толуп келдиң, Мамбетим, келгенден эле чоң акын болуп келдиң, Мамбетим. Өзүң келип турган соң, жүрөгүмдүн төрүнөн орун берип турайын. Кааласаң, ошол, тууганым, жүрөгүмдү да сунайын. Ой. Агайын кыргыз калкы, мага акын болгун деп тилейм, ар өнөрдүн башына жакын болгун деп тилейм. Ашыралы, тууганбай, аталардын чоң жолун, эбегейсиз зор жолун уланткан асыл болгун деп тилейм. Акындардын ичинде баатыр болгун деп тилейм. Сенин айланайын Мамбетимден эртеден бери ырдадың, Асылбектин ырларын эртеден бери тыңдадың. Мына жаштарың чыгып алдыга, эртеден бери карата, эчем болду тамаша, жанатан бери карата, жакшы эле болду тамаша. 14 балаң ырдап, ырдаса шырылдап, ырдай албасак кырылдап, кымылдасак кымылдап, алдыңарга келдик да. Эртеден бери карата, аябай ырдап келдик да. Акындык өнөр карачы, атадан калган көрөңгө, арбытат экен өнөрдү, узурдан калган көрөңгө, улантат экен өнөрдү. Кечең Арстанбек менен Калыгул элине болгон Аныгул, андан бери карасаң, Токтогул менен Эшмамбет, ошолордун шакирти Алымкул, Калык, Осмонкул, Эстебес менен Ашыкен, Тууганбай менен Замырбек улантып келе жаткан кез. Айтор, агайын кыргыз калкымды кубантып келе жаткан кез. Кече 70 жыл союз деп төрт эле төкмө калганда, элибиз болгон арманда, ошондо Шернияздын садыгы, элге тийип жарыгы, өзү келген жардамга. Андан бери карата, Амантай акын баш болгон, Элмирбек менен Жеңишбек, Азамат Аалы төш болгон акындар чыктың элиме, асылдар чыкты жериме. Мына жаш таңдайлар ырдашып, эртеден бери жыргашып көрсө, мына акындык деген улуу жол, акындык деген сулуу жол. Кубаң уланганга кубанам, айтор, ушундай балдар келишип тура алганга кубанам. Акындар чыксаң элимден, ой, калкым кубанбай кантип тура алам? Менин агайын кыргыз калкыбызда мына акындарды көрдү да, Айтыш коомдук фондудан кече мына Шернияз Садык түптөгөн, андан бери карата, акындар чыкты жүздөгөн. Эми сен иштең эми деп, мына Элмирбекке жүктөгөн. Ушундай акындар чыгып кетерин мына агайын элим дой күтпөгөн. Мына Элмирбектин балдары элге чыгып сайрады, Элмирбектин тайлары, кунандары, жал кунандары, тайлары. Айтор, баарыңарга ырдап, эртеден бери карачы, сүйүнүп жаткан чагыбыз, элге ырдың арнайт деп, мына жүгүрүп жаткандай чагыбыз. Эми Кытайдан келген кандашым, Кытайдан келген жандашым Ашыралы Тууганбай, аталардын чоң жолун, эбегейсиз зор жолун уланткандан боло көр, эл жаптырып колдорду кубанткандан боло көр. Айтор, агайын кыргыз калкымдан ынтымак болсун, кут болсун. Айтор, башыңарга кут консун, жакшылык деген жуп болсун, жамандык деген тыш болсун да, жакшылык деген жыш болсун. Айтышка келген элдердин чыккан жашы 100 болсун, акындарга ар качан көңүлдөрү түз болсун. Ааламдагы жакшылык өзүңөрдө да бүт болсун, жамандык деген болбосун, жакшылык деген орносун. Өзүңөрдүң ар качан Кудайың өзү колдосун. Төркүнүн сөздүн айткандан, ай, кыргыз төрүңдө бакыт ойносун. Ой, Асылбек шаркыратып төгөт деп таң калбагын, калкым, ой, бул Арыстанбектин урпагы. Элмирбек байкем устаты, бул Элмирбектин шумкары. Артына даңкан ыргытып, топ жарып талай чуркады. Элимде калат эмесмин, эки элең айткан бул сабы. Эми Элмирбектин шакирти болуп байкем калган соң, ыр менен тойгон курсагы. Мен ойлойм мындай ойлорду. Аалам урап, жок болуп, бул дүйнө калса дагы токтолуп, а бирок унутулбай жашайт бул сарын эй. Ыраазычылык айтамын толгон эл залга баарыңа. Мына булбулдар келип сайрады, буралып конуп талыңа. Алладан тилеп тургула, булардын алтындай сөздөр уяласын деп жаагына. Ак калпак кыргыз калкыман маңдайда болсо жаалашып, биз ырдай беребиз дагы да. Анан Асылбек байкем шаркырап, ырырдап азыр жатты да, мен калдым жүрөгүнө кагыла. Жалаң батаң берип ырдайсыз, айланып калган экенсиз жаштардын аксакалына. Бизге эркин тема берди эле, бирок бирөө дан аны козгобойт. Ой, баары эле Чыңгыздын болчуң урпагы, анын эмне үчүн билбейм боздобойт. Мына Чыңгызтай улууң атабыз, 12-декабрь ошол күнү келди эле. Далай чыгармасын жазышып, кыргызды кыргыз кылып таанытып, ошол атам берди эле. Анан улуулардын мынаке биз урпагы болуп калган соң, анын айтпайт экенбиз эмнеге. Анан Алыкулдай атабыз алдаң ошол 12-декабрь а дүйнөгө кетиптир. Ак калпак кыргыз калкымдын аттиңай жүрөгүн аябастан эзиптир. Карачы, кандай гана бир шумдук: бирөө келсең ал күнү, бирөөң арт жака кеткен турбайбы. Бул дагы болду бир шумдук. Кантсе даң экөө тең келип ал жака калкымды салды кейишке. Эми айтайын сөздү мен буруп, атайлап келип той негизге. Экөө тең 12-декабрь болгон турбайбы, туугандар. Бул күндө кучакташып ал экөө жаткан чыгар бейиштең. Эми таланттыга таамай дойсун берген, так айтып мынан ыр берген, алакан чаап маңдайда ак калпак кыргыз калкыбыз айтышты көрсө шыр берген. Акындарга мынаке алакан чаап дем берген, атайын жаштардын көрсөк деп демилгесин ал ак калпак кыргыз эл келген. Айланамын, туугандар, алдыда турган элдерден жаш балдарга ошондой бата берип жүрө бер, жакшылык жолдун ар качан баса берип жүрө бер, чатак болбой ар жагың, жакшылыктын ошол жолдорун тандап жүрүп жүрө бер, акындардын ушинтип сайратып жүрүп жүрө бер, кызыл гүлдү колуна карматып коюп жүрө бер, жакшылыктын баарысын жандатып коюп жүрө бер, жан дүйнөңдүн ыр менен жайнатып коюп той жүрө бер. Ак калпак кыргыз эл журтум, негизги сөздүн айталы, ошо тыптыныч өмүр сүрө бер. Айтышканга мен менен да бул чакан бала турбайбы, такымын жеп сүйлөгөн бир аз тапан бала турбайбы. Ойда. Көрсөң эркелеп ырдап жатасың, таарынтпаймын мен сени, тарта көрбө муң кайгы. Анткени Кытайда жүргөн кезиңде телмирип эгер уктасаң, Теңир тоо кирет түшүңө. Ашпышым, эгер уктасаң, Ала тоо кирет түшүңө. Өзүңдөй боорум келген соң, мен батырып алам ичиме. Анда эмесе, туугандар, ушуну менен кетемин. Кандай айтса да Мамбетим эркелетип инимди кадырына жетемин. Алтындан ой кымбат сезесиң, билемин Ала тоонун тезегине. Эч кемибей, байеке, сен ушул өнөр менен бай болгун. Арыстанбектин тукуму аталып жүргүн, жанага дала таңыздай жан болгун. Ошо тезек менен эшектин айта бергин, байеке, негизи бул дүйнөдө бар болдун. Вали, рахмат айталы.